Ошондо 20 кошуп атам, ака, 20, ака. Ары мындай кылайлы. Башка келсе, мисалы, жат келсечи, 300 айтат да, 250 айтат, болбойт деген да. Мына таган баласы да, сыйлайм, таган сыйлайм. 200 000 берип алып кетип алат. Жо дегенде. Жа, Майрамбек, иштешип бергенби? Эй, Майрамбек ака, эй, Майрамбек ака, ака. Ошондо 80 болдубу? 180 болот ушу көңүл. 80 болду. Атын эгеси Майрамбек экем 200 деп атат. Кары экем 180 деп атат. Соода кылып атам, ака. Э, Майрамбек эке, иштешип берген. Алида кылсам бир жөн эле. Биринчи жолу келип соодада ишими ташап атып келип. Силер келип калсаңар, ишим баса келип калсаңар мейли, бирок конокто сураган жокмун мен. 200 000 эсептеп турган. Эй, Майрамбек экен, кеми бар да. Кеңем. Мурду кайнап таган. Ага, ат мурду кайнатан ат эмес да. Жок, ол таганы да пул эсептеш керек да Сен буга. саткан атыңы билем бирок. Э, кандай кен olur? Мына жанында. Эй, Майрамбек ака, жаман бердиң десеңиз, айтың, ака, мен алиде берсем. Эми мунун чөнтөгүндө билбей атабыз канча бар. Аркасына Болсо берип кош атсам. дейт элек. Кош. Э, мен жолдо эле келип калдым аргаш. Ошондо калды азыр. Эми эшигинин астына келип калсаң. Мен деле алиде коюп, Равшан ака, келип көрүң, ака, 200 бере атты. аласыңбы? Атты көрүң, ака, деп Равшанга жаккан үчүн мен алигинди утам, ака. 200 бере аласыңбы? 200, 200 бере алып кет, болсом. Тура эме кылабыз. Эй, жаман пул бербедим, ака, мен деле. Муну алар деле сураса 200гө ошоңо дейт элем. Тага журтмайм, силер сыйлайм. Э, Майрамбек экен, кеми бар. Алтыда, о, үйүнө барып көпчүлүк болуп зор калдым муну бүтүрө албай. Майрамбек ака. Эй, Майрамбек ака. Э, Майрамбек экен. Пулун билгенде кош Сүйүнүп дейт. калайлы, ака. Эй, Сүйүнүп калайлы. шуга кеткен тагазга кетти Майрамбек экен. Бир сүйүнүп калайлы, ака. А, Ушу жээнин берди да. Сүйүнүп калайлы ушу. Жеримдин аты эле ушу деп. А? Алсаңар атты. Жок, атты карабаң, мени карап, түшүнөсөң, мени карап. Э, Майрамбек экен, биягын айтып карасың. Атты карабаң, мени карап. 200 бересиңби? Ака. Тазасын талаш кыйын, мен ама. Э, Майрамбек экен, киши кеми айтып берген. 5 ай болуп калды да иш. Жакшы нерсе талаш кыйын. Кең, Майрамбек экен, биягын эме кылың, кең. Мен дагы жээним катып 20 000 атам, ака. 5000 сом, ака. Ал мен 5000 сом пул табыш үчүн бир нерсе беришим керек. Кошуналардан аш керек. Эми сен бир күндө 500 тапсаң, биз 1000 сом табабыз. Тракторда турам, берип туруп. Не? Нары мындай кылайлы. 200 бер. Мейли, мен сага мындай өзүм жүктөп апарып берейин. Жок, алиде кубам. Равшан деле менен. О, мен эмне кетип калам, Майрамбек, кандай кыласың? Раушан, сага жактыбы, жакпадыбы? А, жакты. Э, Ладаны көтө эле кошот эле. Кечээ мен бир ат саттым да, кичине 225. Кимдир алып 250 000ге сатып койду. Бирок ал ат мындан начар эле. Жок, майли, начар болсо майли, ака. Э, аны Өзүм изде сураган жерим жок, ака. Пайдасын берип атам. Могу 100 000, 100 000 пайданы башка бирөөлөрдөн сураң, ака. Бизден эмес. Башка бирөөлөрдөн сураң, ака. Нарын. 50 000, 100 000, 100 000 пайданы башка бирөөдөн сураң. Сен жат эмессиң. Өзүң Өзүң сурап. таган баласың, мен сыйлайм. Болупту, ошону бер. Сага ыраазы болуп берейин. Нарын, Оо, ака, мен деле кыйынчылык бар, ака. Бирок базарга барсаң, мындай нерсе бербейт да. Редко чыгат да, мисалычы. Көрүп атам. Ака. Сүйлө. Сүйлө, так сүйлө. Э, Майрамбек экен, киши кеми айтып берген, киши кеми бар да. Э, биз биринчи жолу келип атабыз ат деп, Майрамбек экен. Жээним да бар экен да. Ооба. Биринчи жолу колуңузду кармап, үйдө эмес, талаада алиде кылып атабыз, ака. Биринчи жолу Нары мындай да, туруп мен эме деген жокмун. 250 деген жокмун. Силер эми тага жүрүп кетти, эшигинин астына келип калсыңар. Анан кийин сен да алып келишти мына. Мыналар эшигинин астына келди деп кой, келип. Алайлы, нарын алат деп, бирок досу дагы бар, клиентчи. Ал, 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 алса, эртеси күнү сатып берет, алса. Ал бизнес. Бирок Ал сен шериң. Ал. Бул аткыла. Мына маалигиде болбойт экен. Эй, 5000ден кошуп калат ка, э. Майрам ака. Жок. Эй, ака. Жок. 10-15 миң сом алигидей болсо айтып коюң, ака. Мындай элечи. Ана. Экөөбүздүн ортобузда 10-15 миң сом алигидей болсо, ака. Э, мына 10-15 миң жөн сурам, мен жерге барып кайып кылышым керек. Нары 15 000 сом пул берип тур демей, жөнүнө берейин мен, ака. Экөөң карап тур, мен тилим кургап кетти. Көп пайданы башка бирөөдөн сурам. Эми алигидей кылбаң, жээним деп. Берсең тагаларыңа берипсиз, жээним. 200 бер нарын. Э, Майрам ака, бир эми алып бериң, эй. 5000ден кошпа сен. Майрамбек ака, 5000ден кошпа нарын. Майрамбек ака. Сурачы кылып мейли, берейин сен. Жок, сурап атам го мына. Дагы эмне дейин эми? Мен кандай сурайын, ака? Нормально, мен пайдасынын аркасынан сураган жокмун, ака. Ушулардын үстүнө 10 000 үстүнөн сурап атам. Ошо башка чужой бирөөлөр сураган жок. 10 000 сурап атам, ака. Же, Майрам ака, кең, кичине алып бериң, эми. Мен 25 000 пайда. Алеке. Эй, Майрам, нак болот, вариант эмес. Бир жумадан кийин эмес, нак. Атты бир дагы минип көрчү. Жок, мен көргөн көрбөгөндө эле, ака. Сиз көргөн көрбөгөндө эле, ака. Мейли, 200 бер, мейли, берейин. Майрамбек ака. Или даңгал кош, или 200 бер анда. Жок, ака, 5000 сом сурабаңчы менден. 5000 сом, 5000 сомду эми көрдүңүзбү? Ма, Э, Майрам ака, кең, букар боло бер баласы, эй. сурап атасыздар, 5000 эми көрдүңүз, Майрамбек ака. Жок, 5000 сураган жокмун. Майрамбек ака, алгыда кубаң, ака. Нары мындай кылайлы. Болуптур, мына. 195 000 бересең, мейли, ушу саган баласы келип бир сыйлап коеюн. Анча ишин да ушу. Ака, Дагы эмне кылайын нарын? Кой нарын. Коеюнбу? Ака, мен деле жаман пул көргөн жокмун, ака. Жолдуратпам Айтасыз. эми бул. 5-10 миң үчүн. Сурап атабы, ака? Талашпа. Мен сизге мына 5-10 миң жалдыратпам. Ага, бирок таза тут бир ага, мына украинский айтың. Ооба, таза 90 акча. Жок. Эй, Кошот, кошот. я кой. Анда эч талашпа, 90 кылып коер жерим болду. Ошону алсын майли. Пулу келсе жүктөп алып келет. Эгер бегери менен кошуп. Ошо мен азыр бизге кетишим керек. Эми сенден бир алып калайын, ошондо жер пайда нормально болот. Чаба турган муну, бага турган муну. Мен только шопур эле нары бери айдай турган. 95 бер нарын. Эр беш талаш бей. Берчи 90. Эй, бакпата бар, берки жөн эле пайдасын берип эле согунуп атасың. 5000 эчтеке. Тагаларыңызга чужой эмес бул. Башка бирөөлөр сизден алып пайдасын көрүп атат. Беш 90га Сапар ака менен сүйлөшө элек. Мен талаадан да келатам, ака. Чын чын Ойлоду 100 000 нак пулум бар, ака. Э, тайпачан жанынан алып кел, тагы ошо тагы бар эле, билесиң. Чын Ulan аталам деп. Эми нары мындай да. Мен сени таган баласы деп 5000 түшүп бердим да. Жакын тагалар, мына көрүп турган тагам, сен таган баласысың. Таза 9 кыл болду ошо. 190 болот жер. Ага, мен 5000 түшүп бердим, ыраазы болуп. Жок. Майрамбек ака. Жок, жер. Экөөбүздүн ортобузда 5000 керегидей болсо 5000 айтып, ака. Коям болду жер. 5000 керек. Эркексе сен болду да. Мына. Таң келди. Азыр жерге барып туруп экөөбүз тең келип отурсак, 5000 жетпейт, эркекче эле чыкпайт. Эми ошо 5000ге барып жүгөн пүгөн майдачыды алып алсын деп, үйгө жүктөп кетсин деп 5000 түшүп берип атам. Нары Ошо Бер. кетип калат. Берем. Майрамбек ака, 5000 керек. Сен атты бир минип көр нарын. Жок, көр, жерме 5 деп. Майрамбек ака. Ошо биз туруп калдык май жерме. Бул деле Мен биз менен бир 80 жок, 85 берип атам өзүмө. Биз менен бир Курбан ака, тууган. менден сураганам жок мынакей, кошоюн деп. Таза кылып кой деп атам. Таза кылып кой, мен Биз эми ол кадыр Тилин алып атам мен, эй. Далдачы болгондо айтат элек. Биз эми Акам деп далдачы ушуну тилин алып учпай, мына 90 кылып атам, Ага, ака. мен жакшы баа бердим. Жок. Сен 5 Ага, мындай миңди кой жерине. Ага, мындай жакшы 190 болот. Берем жер. Майрамбек ака. Курбан аканын тилин алып унчукпайлы болуптур деп. 5000 кошуп койду, унчукпадым мен. Сизден 5000 90 түшүп койгон. беш түш болду. Жеринде бар эди да. Билине албасаңыз, анда бир жагынан. Нары мындай кылдым го, мен сага прям 5000 түшүп бердим. Барып 10 жүргөнүңө, тага ноктуңа баарына жетет. Жүктөп кеткениңе дагы. 10 000 разница болду деп сен айтканда. Тага мындай да. Туруп турсаң, 5000 коем. 90 таза ала бер. Эремеге. 5000ге кыйынлаңчы, ака, 5000ге. Тага мен буну Эремеге. кече алиги Эремеге. Жалал Абадта Карим деген барбы? Каримди чакырып тарттырайын дедим эле да, өзүмчө тарттырып, ютубка тартып сатайын дедим. Өзүмдө эле ютуб каналым бар деген, сиз билесиз го. Каримди эмне кыласың? Равшан. Алас ака, мына 90го бериң мына. Бер 190го, Женибек. 90го бериң мына, Майрамбек. Бияна кошулма да, Женибек, эсепте. 95 бер. 5000 талашпайлы. Кой, Женибек. Мен 5000 түшүп бердим. Тырышпай. Майли, менин тилим албаң, Равшандыкын албаң. Курган акамдын тилин аласыз болбойбу? 5000 дегенин көрөсүң. Кояк бол. Курган акамдын тилин аласыз болбойбу? Мына мен болуптур, ака деп эле шарт тилин алып, 85тен 90го унчукпай, менден сурабай эле, мына 90го тоголок Бул кылып койду. чотонда буну билбейм да азыр. Тага мындай да, тагын. Барып келе. Сиздерди сыйлап, макул деп ушеме келип калыптыр. 200 000 деп басты айттым. 5000 дагы түшүп бердим. Так. Нарын, 5000 алыңдар, барчы, ака. Таза кыла бер, Женим, коем. Нарын, бул жакшы аткы. Булар Жок, ошо биз Булар ыраазы болуп, басып сүйүнүп мине турган болойлу, ака. 5000ге алгыдай болбоң, Майрамбек ака. Майрамбек ака. Бир элесиң. 5000ге ойлоно турган нерсеси калбады, ака, эркекче айткандачы. 5000 бир өзүн алып деле берип кое берет азыр, Женим. Коем. Тага, Таза кылып тага коем, мен, Женим. мен дагы да 5000 түшүп бердим. 200 000 Рахмат. дедим, 5000 Атабыз. түшүп бердим. Таза Ошого кылып алсаң алдың, Нарын. Болсо мен дагы Жок, Майрамбек ака, өзүм 5000 сатып үчүн алгыдай Жок, болбоң, жок. ака, 5000 үчүн, Майрамбек ака. 5000 үчүн алгыдай болбоң, ака. 5000 5000 таап деле ге. келет мага. Коем мен. Тага жейнем бар, кой. Болду эми. Эй, Майрамбек ака. Нарын, Энеңке Равшандын тагасы Ака. катып калыптыр деп жүрбөсүң кийин, эй. Менден дадилсиз. Менден дадилсиз эркекчечи. Дадил, мен дадил. мисалы Менден дадилсиз. 300 000 деген жокмун. Сразу 200 000 дедим. Жок, менден дадилсиз да. 5-10 миң сен иштеген. Майрамбек, жылан үйгө муласыз коек барго эми. Берем. Биринчи жолу келди азыр. 5000 эчтеке эмес, ака. Мен Мен 5000дичи, ака, жөн бирөөгө эле подарка кылып коюп Нары, атам. Нары, мындай кылдым. Сен силерди сыйлап дагы 5000 болуп кетчү. Ошо 5000ге чай ичип кеткиле. 95 бересиңер. Майрамбек ака. Ошол экиге бөлүш, Нарынке. Ошол экиге бөлүнүш. 2,5 миңден. Майрамбек ака, коңшу эми. Эркекче, сен андан көрө тууган. Колумда Таза кылып кой. Колумда тербеп кетти. Токто. Бар, бир мороженое жеп сени койчу. Жеңе, Майрамбек ака. Алгыдай кубам. 5000дик адам берсин да сени. Тагам, Баян. Тура да эми. Бир 10-15 айт. тагам, мен мындай да. Жок, атта айып жок, биз бирдеке дебедик. Бунда айып жок. Буну деле таладан алып эле токтотуп коет. Эркекче. Кечээ айтып атат ака, эми ат караштырышым керек, жол жол болсо дегенде жана көрө калып эле. Тага, мен мындай дедим да, бул атты мен өзүм оюмда где-то 300 000ге кетип калат, жөн эле деген ойдо болчумун да, тага. Анан кийин эч кылмаса. Улакка барып салып турсаң, мындай да, мисалы, Женим. Биз деле жүрөбүз. Салып ошо топтун ортосунда турса, ошол жерде баалашы мүмкүн. Сен Азыр айткан мына Нарын мындай чыккан базар баасында эле болуп атат да. Майрамбек ака. Бир өзүн көзүн ойгон жокпуз дагы. Майрамбек ака. Эч ким эч кимдин көзүн ойбойт, ака. Ооба, кел, Майрамбек ака, бияк саласы келип калды, Майрамбек ака. Майрамбек, бул деле Женим. Тууганым деп, Мен тага эле баласы экен деп мен сага 5000 дагы түшүп берип атпайм, айтканыма. Эч кылмаса. Женим, Женим. Бул деле жениң болот. Өзүмүн дидиме. Шарапат эмнең болот, айт. Салаң эжеңби? Өзүмүн дидиме кошуп коюп атам, ака, мен деле, Жок, ака. эжең ол. 5000, 10 000 ашып кошуп коюп атам, ака, өзүмүн дидименчи. Бияктагы Булар туруш керек. Биз эчтеке сүйлөй жокпуз, Майрамбек ака. Эч ким эчтеке сүйлөшкөн жок. Азыр эми 5000 талашып турасың. Мен берчи ошол. Бүкөбүз жөн отуруп туруп, басыңа битте кайф кылайлы деп туруп. Шашылып бер жеп койсоң көң отуруп берди. Жөн деле Сен шачып чынына келгенде берет. 5000 экөөбүз талаша турган адам эмеспиз, ака. Маяң бул деле чачып Мен сага берет. Нары, Эмес, ака, акча Нары, эмес. Кичине эме- Нары, мен сага 300 000 деген жокмун. Жок, бул деле чачып берет 5000. Сен деле чачып бересиң. Акча келет. Майрамбек ака, 5000 аты зинат, Майрамбек ака. Ошондукун албагын, мына тагаңыз, Куран акам тилин аласыз болбойт. Экөөгө жээниң болот. Нары, мен эме деген жокмун да. 300 000 деген жокмун, 400 деген жокмун. Болуптур, эшигиме келип калыпсың. 200 000ге берейин. Болуптур, дагы 5000 түшүп берейин дедим. Бирок мени дагы тура чүң эле, бирокчу. Тура түнү мен деле Жок, кошуп койдум, баян, ака, ошо баян, кадырыңызды билип, сиздин, мен атты эмес, сиздин кадырыңызды билип, ака. Майрамбек ака. Эмес, кадырыңызды билип туруп, ака. 30 000 кошуп коюп атам, ака. Тага да. Так. Башка бирөөлөр алгандын үстүнө 30, 15 000 кошуп коюп атам, ака. Башка бирөөлөр берген Карап. пайданын үстүнө 15тен 15 000 көп кошуп болду, коюп атам. Каякта 15? Кадырыңызды билип туруп, ака. Эми ушунчалык экени 5000ди бизден ыраа көрсөңүз, анда бир жөн, ака. 30 000 кошулат. 90га бер жерин. 5 бергилеме. 5000 менен алигидей болуп кетсеңиз, айтың, ака. Майрамбек Нары, ака. нары мен 250 000 деген жокмун. Неше тага? Э, Мындай да. Жок, ал эми туура эле. Тага мен мисалы силерди келип тага 250 000 деген жокмун. Тага 200 000 силерге дедим да, анан кийин көп деле баа айткан жокмун. Бул аттын сынын көргүлө, минип дагы көргүлө, боштугун көргүлө. Нариге эме, Майрамбеге биягын эме. Анан жеген Чыдырын. Майли, Жакшы, ака. жакшы. Атчы таап алабыз, ака, атты. Сиздин кадырыңызды билип, сыйыңызды билип, ушу жээнимин кадыры Бул убакта сөгүнбөй тура турган болуш керек бул. Сен чынында келгендечи, мындан ал сал агыраак ат эле. Ак болсо, Түз бозо, ушундай, бозо. ака. Ал бозо. Көкөшүн. 250 000 көрбөй коюп туруп, ака, союп 60 000ге касап коюп, ака, эркекче. Ооба. Пай, жок, пай, жок, угуп туруп, пайда алып келип туруп, алып келген күнү 45 000 үстүнө пайдасына бербей коюп туруп, ака, союп 50 000 сомго даңгеде берип, ака, мынакей, ака. Биз жедик көш. Ооба, биз алдык. Адамдын ам сизде кадырын Берем жерин. Э, Майрамбек ака. кадыр бар да, мен бизди кадырлабаң, бизди сыйлабаң. Мугаллакам турат мына, э, бир тууган табаңыз, э, мына. Так, ортасын берип. Мугаллакам айтып атат мына, мен Сен деле мен алигде кылган жокмун, Майрамбек Сен ака. деле бир тууган тагамсың. Ооба, бир тууган. Жок, мен жок. Бул деле менден сурабай, укам кошойбу, башка кылайбы? Жок, ояк айтып экөөбүз кичи кылган жокпуз. Бер чечени бошо. Ге, ушу 5 95 бергилеме. Жок, Курганлакам экөөбүз ояк айтып пычы кылган жокпуз. Мен барып айтам, сен 5 кошосуң деген жокпуз. Канча пулуң бар? Менден сурабай атып эле мынакей 5000 сом кошуп койду, мен унчукпадым ушу. Тилин алдым. Эми 5000 үчүн тилин албасаңыз уят эми, тагаңыз 90 Азыр болот. тага жети соода кылып аткандан уят болуп атат да. Андан бер. Андан көрө жат жакшы эле да, бирок жатка даңгелең деп даңгел 95 деп бересиң, алып кетесиң, мен ыраазымын. Ыраазысыңбы? 5000 качпа. Майрамбек ака, кой, 5000ге кыйырбаңыз, ака. 5000ге алиге урбаңыз, ака. Э, мен сага мындай да, нары. Мен сага 5000 кошуп берем. 5000 сом түшсөңүз, ака. Мен 35 000 кошуп атам, ака. Кошуп атат бул эми. Сен 5000 сом түшсөң, мен 35 000 кошуп атам, ака. Сен кошкон жоксуң. Туура сүйлө. 5000. Сен Алар 15 берди деп атасыз. сен түшүнбөй. Мына кара. 60 канча? 60, 60. Бирге. 62, 62 болуп калды да мага. 162 000 болду. 2000 сом майли. 2 000 болду. 160 десем таппай калат. 35 000. 30 000. Алар мен 15 000 берди. Э, малы Майрамбеге. Сатылбайт да. Сатылбайт. Кайта кайта берди. Канча учактарда 30 000 коштуруп атат. Ошол жерде коштуруп атат. 35 000 сом түшсөң, 30 000 пайда болот. Же, Майрамбеге кең биягын. 95 берди. Ыраазымын. Ака, 5000 алигиде урбаңыз, ака. Анын Майрамбек ака. 250 деген жок да, мен сага мен да турат. Э, аз билелеш кыймал экөө ортан бир дейсиң, э. Булар экөө эмне дейт? Э, бияк ака, бияк жиен. Тең арада. Ана экен. Ал аке. 92 жарымда. Эми не бар мороженое зайда. Токуну. Салат эти. Улан мен. Я улан. Ичмеги салсын эй. Мен Майрамбек, мен улан. Мына, туугандар, ушул атты 192 500гө саттым. Өтө жоон ат эле. Аркасын, сорусун көргүлө. Айландырып тартып коеюн сиздер үчүн. Азыр муну ал.